Дарынын эмеси жакшы экен, күчү аябай сонун экен. Жараларым көбөйүп кетип, айлам кетпей, ушул жерге келдим эле да. Өзүмчү 3 айдын ичинде таптаза болуп сакайдым эле да. Менин атым Болот, Кара Суудан келдим. Мен өзүмчү, меники проблемам ушул: жараларым көбөйүп кетип, больницаларга барып, эч айлам кетпей, ушул жерге келдим эле да. Өзүмчү анан келип, 3 айдын ичинде таптаза болуп сакайдым эле да. Анан 2024 келдим эле, ноябрда келдим эле. Жаңы жылга чейин, январь ичи, январдын 15-теринде таптаза болуп, денелерим жакшына болуп калды эле. Анан эме болуп, ушундай жаман иш болуп калды. Кайра февралда ушундай жаман иш болуп калды, кайра нерв иштеткенге кайра күчөп кетти. Ошо мен биринчи жолу сакайганда шаштым кетип калган эле биринчи ооруганымда. А сакайганымды сезип, жеңилдеп калганда, мен ушул эжеге келип рахмат айтып кетейин деп отурат элем өзүмчү ичименчи. Жакшы болуп калдым эле, кайра стресс болуп. Ошо стресстен улам сразу эле билиндиби? Жок, мен бир 15 күн өзүм карабай койдум эле. Анан тамактарды диетада жүргөнгө, ар кыл тамак ичкенге, тамактан нервтен экен булчу, күчөп кетти. Нервти иштеткенге, нервти этият кылыш керек экен бул дарыда, эмеде. Анан дарыларын орду орду менен ичсе сакаят экен, баары жок, убак сааты менен ичсе сакаят экен өзү. Мен дары чөп дарыларды убак саатында ичип, кайнатмаларды ичип, тамактарды, жеңил тамактарды ичип аттым, куурулган тамак жебедим, эженин айтканындай ичтим эле, баары жогу жакшы болду. Мына дарыларды сүйкөдүм, дагы көп дарылар бар эле бул жерде. Эми мен повторго эле алып кетип атам азыр булардычы. Берки чөптөрүн ичип, ошолор менен жеңилдеп сагайдым эле. Эми ушуларды кайра алып кетип атам нервти иштеткенге, кайра жаралар мынантип баштады. Кудай кааласа, дагы жакшы болот. Врачтар пизараз деп эме айткан, мына эмелердичи көрүп, а муну только нервиңди иштетпе, успокоить этип жүрсөң, өзү жок болуп кетет деди. Аны мен ишенип жүрдүм, кайра көбөйтүп алдым да врачтарга ишенипчи. А бул жака келбесе кыйын сакайтышкачы, мунучу көбү күчөтүп алат оорусунчу. Өтүшүп кеткенден кийин кыйын экен. Тиги боорлорду тазалап, иштен тазалабаса, врачтардын айтканын кылса, кайра күчөп кетет экен. Дарыларын, кымбат кымбат дарыларды алып, элдер кыйналып калат экен. Мына жер арзан дагы экен, баары жогу жакшы, айтканын эле кылса сакаят экен. Мына дарынын эмеси жакшы экен, күчү аябай сонун экен, и ден соолукка да зыяны жок, жакшы экен. Рахмат эжеге, ыраазымын.